Азыр биз баспайм эмеге, жумушка кетип баратабыз. Мен келгениме канча эле, бир 4 күндөй болуп калды окшойт. Водитель помощник, эми мындайча айтканда, грузчик болуп келгем да пока, водитель болгуча депчи. Водительдердин айлыгы 75 000 экен, 6-7 саат иштейт экен. Ошондой Азаттын жанына келген. Так, түшүп баратабыз азыр. Азатка барабыз, машина менен кетебиз азыр. Бирок айта турган нерсе, могу эмеде негизи эле Москвада расход көп экен. Баскан турган бар расход деп айтпакчы. Просто могу вахтага иштеген үчүнбү, билбейм, ушундай эле сезилип атат да. Ошон үчүн азыр ойлонуп атам, эмне кылсам деп. Кечээ, мурда күнү эки жолу, бир жолу полицейский токтотуп, регистрация текшерди. Кашайып бизди көрдү да, не русский экенибиздичи, падлалар. Экинчисинде болсо жанагы эме болду. Экинчисинде эмне болду? ГАИ токтотту. Тоже үч бурчтук суроолор менен. Биякта, короче, ушундай да. Орус эмес болбосоң, ар бир кычыкын табыш керек да, эптеп акча суруш керек. Ошентип коррупция кылып, акча бергендер акча берет, депорт болбош үчүн. Эмнең бир как будто ушу Москвада жумушка албай калгансыңчы. Чын эми ушундай бир ощущение, намыстанып кетесиң кез кезчи. Жанагындай проблемдер болбой эле жакшынакай болсо депчи. Айла жок, ошондой экен да, эмне кылабыз. Мытищиге келгенбиз ушу, Мытищиде. Кийин Азаттын машинасы өзү жок, че-то азыр келет окшойт. Ушу менен кетебиз азыр. Эмне, путевой лист да, э? Olmang, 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 nima qilmang, olmang. Hozir olmang, ko'rib qolsa nima qiladi? Sizni ham olib ketib qolmasin endi. U qarab turib to. Короче, азыркы видеодо бизди ДПС эмес, эч ким эмес, просто полицейскийлер көрүп алып, не русский экенибизди токтотуп, бирөөбүздүн регистрациябыз жок болуп калып, ким экенин айтпай эле коеюн же айта берейинби, Азат? Иә. Бирөөбүздүн регистрациябыз жок болуп калып дейт, ким экенин айта берейинби дейм. Айта берем. Азаттын регистрациясы, короче, базадан чыкпай калып, муну коррупция кылып, тиги, короче, акча берди да. Ошентип бүттү. Ошон үчүн жаман нааразы болуп кеттим да, ошо анан видео тартып. Короче, дальше көрөсүңөр да. Ой, ой, эшек. Аппак кардай ай аппак кар, аппак кар, аппак кардай сүйүм бар, аппак кардай ай берим аяк сүйүмдү кабыл ал. А бул видео башка күндөгү видео. Ассаламу алейкум, достор. Бул документалдык тасма, тасмабыздын аты «Москвада кыргыздар» деп аталат. Бул Азатбек. Азаттын жашоосу жөнүндө документальный кино тартып атабыз. Азат, бул жашоого кантип келип калдың, кантип жеттиң бул деңгээлге? Бунун баары интернетке жүктөлөт. Сиздин макулдашууңуз менен, билесиз да, э? Ооба. Кичине. Ничего, боло берет. Азыр каяка келдик? Баягы эле документ болбой. Бүтпөй атабы? Азатик менен эки. Епушкин кот. Көрүнөт экенби? Көрүнөт экенсиң. Ибрагим менен баратабыз азыр. Ибрагим жумушка чыгат. Биз болсо кечинде чыгабыз түндө. Иштейбиз биз. Королев шаарында жүрөбүз азыр. Москвадан канча километр, Азат, Королев? ИПУ канча километр? 20. 20 километр экен. Что говоришь, что говоришь? Биз жумуштан келдик, Азат экөөбүз. Саат канчада келдик? 7де келдикпи? Мына бияк эшикте погода. Бул биздин эме комната. Тиякта братуха таракан тигини. Таракашкалар бар экен бияктачы. Бул болсо адам баласы Азат. Азат экөөбүз чай ичип атабыз биякта. Эстеликке видео тартып атабыз. Бүгүн кайсы число, Азат? 10 май. Жумуш кандай болуп атат? Жумуш жөнүндө бир кеп кылбайсыңбы? Эмне, 3 күн эле баягы жумуш. Чарчап атасың, эмне иш кылып атасың? Биздин 5 миллиард подписчигибизге өзүң кылып аткан ишиң тууралуу маалымат бере кетпейсиңби? Биздики деген водитель. Магазинде деген. Ошол эмне деп аталат, билесиңби? Эмне деп аталат? Ишиң. Водитель болуп эле. Водитель, экспедитор. Экспедитор болуп. Машина жабай да, короче. Продукт ташымай. Чай ичебиз мынтип. Жакшы камера болсо, сенин сүрөтүңдү гана коймокпуз ортого чоң кылып. Анан кийин мындай кызыл менен «Азат» деп туруп жазып туруп, мындай документалдуу тасма депчи. 1902 жыл кыштын ызгар убагында дүйнөгө Орозулаев Азат келди. Тидиң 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 депчи. Мен төрөлдүм дейсиң да, ошого окшош. Родился. Ой, ой. Ушундай жашоо. Тигдик тигдик. Майка ачам. Погода эшикте кичине жамгыр жаап себилип атат, жакшы погода, сонун погода. Кечээ болсо кичине качка берип келип, тээ жакта «Верный» деген магазин бар экен. Алкоголь сатат экен, бизден келет экен, 65 рубль экен. Китайский лапша сатат экен, тоже Кыргызстандан келген. 60 рубль ушундай экен тоже. Прикол. Ушундай, достор. Бирок сен өзүңдү как обычно ал да. Типа мен сени тарткан жокмун. Эмне максат менен келдиң? Оодум. Алейкум ассалам. Сен, короче, сен жөнүндө ары чыгарылыш тартып атпайсызбы? 3 күндөн бери бир ненормальный болуп эле үзүндүлөр менен ырдаганыбыз бар, бийлегенибиз бар. Бүгүн жумуш кандай болду? Число канчасы бүгүн, ошо жөнүндө айтып, жумушуң жөнүндө айтып кетчи. Жумуш жеңил болду. Эмне кылдың? Эмне? Жеңил болуп. 25 май. Катуураак, катуураак. Меники 7ден 36 мүнөт. Чарчаган жоксуңбу? Көнүп калган. Канча болду Москвада келгениңе? 4 ай болуп калды, 3 ай, 4 ай. 3 ай, 4 ай. Москванын эмнеси жакты? Москва эмне? Шаарыбыз. Жол таза, жол өтөбүз дегендей. Ошол бизге главный. Эмнеси жаккан жок? Жол болсо. Эмнеге өкүнүп атасың? Өкүнгөн жериң барбы? Жок, өкүнгөн эчтеке жок. Өкүнүч деген нерсе бизде болбойт го. Жакшы, баарына шүгүр, Кудайга шүгүр. Жумушуң канча саат, ставкаң канча күнүнө? Сыр болбосо айта кетсең биякта, эгер Кыргызстандан адамдар көрүп калса, балким иштейм десе. Жумуш водитель, экспедитор. Эмне ташыйсыңар? Кайсы компания? Товар ташымай. Постоянно бир маршрут, үч магазин. Үч магазин, бир маршрут, аха. Күнүнө, жашырып албасын, кыйын болот. Күнүнө 2,5 миңден. 2,5 миңден, э? Саат канча саат иштейсиң, канчадан канчага чейин? Жумушуң жеңил элеби же оорбу? Жумуш жеңил эле. Чыкпаса болот. Түнкү 12ден эртең мененки 6га чейин, 7лерде үйдө болуп калабыз, 7 саат жумуш. 7 саат жумуш. Комнатада канчаңар жашайсыңар? Тилим келбей калган го мен да. Биякта мына Азат, дагы бирөө, мен, жакта дагы бирөө, нары жакта семейныйлар. Биякта негизи үчөө эле болот экен, бирок төртөөбүз. А жок, азыр канча? Төртөөбүз экенбиз, э? Төртөөбүз экенбиз азыр, э? Жакында бирөө кетет, баягы үчөө эле калат, Кудай буюрса. Ушундай. Дагы кандай кызыктуу нерселерди айтып бересиң, Азат? Кызыктуу бизде жок, баягы эле күндөгүдөй эле окшош. Жашоо турмуш өзгөрүлөт турбайбы? Бери карап койчу. Ушундай карап тур. Токтой тур. Так, бир, эки, үч. Сүрөткө тартып коеюн, анан эме фонго чыгарып коем сенин ушу сүрөтүңдү коюп туруп, дерзкий кылып жасап коеюнбу? Азат деген кино кылып. YouTube баракча жазылгандарга эмне бир сөз айта кетпейсиң, бир эки ооз сөз. Көп адамдар көрөт да сени, серьезно эле. Ошо катталып, Шабдан Болотбеков го. Ошо Шабдан Болотбеков каналына катталып койгула. Нажимайте колокольчики деп коебуз. Пальцы вверх деп элечи. Ошондой, достор, биз. Чарчап келдик. Кичине питание кылдык, кичине эс алыш керек. Жумуш болуп атат акыры. Азаттын оң колу болуп коюп жүрөм биякта. Грузчик болуп. Убактылуу ошо өзүм тиги маляркадан чыгып кеткем, а так баары жакшы, шүгүр. Жаман эмес, жакшы буюрса. Тебе спросят, кто это, а ты скажешь: идиот, который Ошондой, всю достор. жизнь мечтал. Каналга жазылгыла, ой пикириңерди жазгыла, дагы башка видеолорду иншалла киргизебиз. Ошого баарына ассаламу алейкум.